Срочно чалыңыздар, урматтуу катталуучулар, өтө акча керек болуп атат дейт, туугандар. Шашылыш түрдө 97-жылы чыгарылган бортовой Форд Транзит сатууга чыгып атат. Заводской, дубль кабина, 2.5 краб, простой аппаратура, мотор капитальный ремонт болгон, мотор от замен до замен май жебейт дейт. Кыш кызым полпинка жүрөт экен, коробкалар жакшы, ходовойлор жакшы, анан полностью эмне болсо баардыгына разрешение бар дейт наращкаларга, туугандар. Лобойлор бүт бүтүн, юридикалык жактан таза, штраф, арест жок, оформлениясы бар. Сразу эле мындай баага таппайсыздар. 350 000 сом, жакшы сүйлөшүү, соодалашуу жолдору менен коюп атабыз. Астыларына көргөзүп коеюн, мынакей, полностью рамалары таптаза экен, туугандар, дөңгөлөктөрү да кышкыга даяр экен, оформлениясы сразу дейт. Мынакей, бул тарабынан да көргөзүп коеюнчу, полдору да өтө жакшы, наращкаларга бүт разрешениялар менен, документально таптаза экен. Азыр ички салондорун көргөзөбүз. Действительно бир Пассаттын баасына чыгып атыр мынау. Мынакей, документтер полный, страховка, ОСАГО, техосмотр, баардыгы бар экен. Рульда гидрач бар да буларда? Жок, механический экен, туугандар. Өзү булар баары эле механический болот го дейм. Жылы 97, таптаза экен. Сиденьялары, поликтерин караңыздарчы, сразу эле жулуш керек, урматтуу катталуучулар. Мынакей, үстүндө багажниктеринен бери бар экен, электричество бүт иштейт. Печка кандай? Печка Ташкент дейт, туугандар. Чала бересиздер срочно, могу Ринат автосалондо болот, келип ушул жерден наличие текшерип, айдап алып кетиңиздер, туугандар.